Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Биз бүгүн Дорожская улица 3, корпус 19, метро Пражская жактардабыз. Туугандар, ноокаттын сочный, мощный, ушундай даамдуу алмалары келди. Кыш келип калды, иммунитетти көтөргөнү алып жеңиздер. Эки ящик алган болсоңуздар, үйүңүздөргө чейин жеткизип берүү кызматы бар. Алтынбек агабыз атайын мына 5-ноябрь күнү алып келиптир. Бул видеону мына 6-ноябрь күнү тартып атабыз. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Иштериңиз болуп атабы? Жакшы, кудайга шүгүр. Келип алдыңыздар кыйналбастан. Келдик, жакшы. Алма алып келдик Москвадагы туугандарга баардыгыга. Мына бул көк алмалар. Таш алмалар, а? Таш алма деп айтылат бизде. Ооба. Бул 800дөн жеткирип беришет. Бул беш жылдыз алма деп айтылат азыркы тилде, жанатан дейби, ушундай. Булар 900 сомдон. Алма жыттанып кетиптир бияк. Алма жыттанып, алма өтө күчтүү. Охо. Апшыр Атанын жакшы жердин алмалары. Келип жегиле, туугандар, чын эле витамин керек. Туугандар, билесиздер, ноокат алмаларынын жытын билесиздер, ошондой жыттанып турат бияк. Баасы канчадан буларды? Баасы Кызыл бул алманын. 900, бул 800дөн. 900, булусу 800. 800дөн. Бааларды кандай кылып койдуңуз? Мындай рыночныйды карап койдуңузбу? Балары базарлардан көрдүк, магазиндерден көрдүк. Олордо булар 100 сом, 150 сом ушундай экен. Мына бул дагы 150дин нарагы экен. Ошолорго карап туруп эле, эми өзүбүзгө, жердештерге арзаныраак болсун деп 100 сомдон койдук да. Эми 100 сомдон болуп атат булар. 8 килограммдан өйдө чыгат, 9 килограммга чейин ар бир ящиги да ошондой. 8 килограммга чоттоп туруп эле берип атасыз. Ошондой кылып берип атабыз, 8 килограмм. Туугандар, бул ойлогон бул алмалар баягы Пятерочкадагы алмалар эмес, өзүңүздөр билесиздер. Мына мындай мен өзүм дагы бисмилла деп жеп сиздерге берейин. Мына, сулуу, жазыл алмалар. Могу жерде такси агамдан алма алып келген келиптир. Кичине видео кылып, группаларга кыргызгандан кийин. Ассалому алейкум, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Тынчсызбы? Тынч, жакшы. Эки ящик алма алдыңызбы? Эки ящик алма алдым. Ноокаттын алмазы дегенден келдим да. Эки ящик алма алдым. Даамы жакшы экен. Бир жеп көрбөйсүзбү? Кыргызстандагыдай да. Сулуу экенби? Сочный, мощный, келип алып кеткиле, таксисттер, бир туугандар. Кыргызстандын алмасы витамин көп, жакшы, күн жеген алмалар. Үй бүлөңүз менен бияктасыз? Семейный ушул жактабыз. Бала чакага витамин болсун деп кетип атасыз. Ошо алмагандан алган атайын келдим. Туугандар, келип алып кеткиле, кыргыздарга жардам болот. Өзүбүздүкүлөр экен баардыгы. Пятерочкадан дагы 100 сомдон аласыңар баары бир ушул алмаларды. Майли, тынч болгула, аман болгула. Ишиңиз ийгилик, а? Иштер жакшы болуп атабы анан? Тынч, шүгүр. Такси кызып атабы? Болуп атат, шүгүр, шүгүр. Туугандар, мына жакындатып көргөзүп коелук, мына жакындан келип мына алмалардын видин өзүңүздөр мындай көрүңүздөр. Бул агалар 18 тонна алып келдим дедиңиз, а? Мындай 18 тонна. 18 тонна алып келиптир. Могу таш алмадан канча тонна, будан канча тонна алып келдиңиз? Таш алмадан 10 тонна ашыгыраак. Беркиден мына таш алмадан 10 тонна ашыгыраак, мына бир 6-7 тонна ушундай бар да. Былтыр дагы алып келип сатканбыз. Былтыр дагы жакшы эле болгон, эл ыраазы эле болгон, нааразы болгон адам болгон эмес. Канча машина доставкага даяр турат азыр? Үч машина бар да доставка. Үч машина? Таштаганга шыпылдатып таштайбыз. Бир портерибиз бар, анан эки жеңил машина бар, ошолор менен таштап. Биздин могу магазин иштеткендер көп көрөт, аларга канчадан бересиз? Аларды өзүнчө Олар сүйлөшөсүздөр? менен өзүбүзчө сүйлөшөбүз. Канча килограммдан жогору алыш керек алар эми? Эми олорду эми өздөрү чалса, сүйлөшүп мындай кылабыз да, канчалда болот, кандай кылат. Менин көп агаларым бар, мындай заманбап кылып дүкөн ачкан да. Орустар кирет көбүгө. Ошолорго муну сатып бир жедириңиздер чындап. Мунун даамын билесиздер да, ноокаттын алмалары мына сезилип турат. 18 тонна баарыга жетет. Бул видеону максималдуу түрдө могу подработка, халтура, таксистердин группасы, сос группа, кыскасы, группанын түрү көбөйүп кетти, кылы чыгып кетти. Ошолордун баарына жетип түшсүн. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Жакшы сатып алыңыздар, базарыңыздар берсин. Майли, айтканың аркасы. Мага дагы бир ящик бересиз эми. Берем, берем. Ала кетейин мен дагы Майли. үйдөгүлөргө. Ишиңиздер Майли. ийгилик, туугандар. Жеңиздер эми өзүбүздүн Кыргызстандын алмалары. Ооба. Кыргызстан алмаларына башка жердин алмалары жетпейт чындыгындачы. Пятерочканын алмаларын жеп жүргөндөр, жакшы комментарий жазыңыздар. Азыр чыгышы менен жазат, бирокчу бул 60 сомдук алмалар, бул мындай 50 сомдук алмалар деп. Бул Кыргызстандан келген, о 4000 километр бери мындай ушу мекендештерге жедирип калайын, витамин болсун деп алып келсе, жакшы каалоо тилек жазып, группадан группага таратып коелук. Көрүшкөнчө, рахмат, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнүк агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.